Саламатсыздарбы? Эфирде Майдан. Мен айтат элем кыскасы, Акылбек Жапаров азыр туура эле келди. Бизде азыр айтып атат, мына кийинки жылы 400 миллиард сомго чыгарам депчи. Мынтип 400 миллиардты убада кылып коюп, эртең дагы бир шылтоон айтып ойт кетип кете берет. Бирок мамлекеттин башчысы бүгүнкү күндө жоопкерчиликти алдым деп атпайбы? Ошол кишини уят кылат. Акылбек Жапаров андай эле гений болсо 30 жылдан бери саясатта. Эмнени кыйратты эле? Далилдеп этпейли ушундан бери көрсөтүп турган. Эчтеке колунан келбейт. Анын үстүнө Акылбек Жапаровду адамдар бир эмес, бир нече президентти жарга түртүп алып барып кайткандар. Эми бүгүнкү күнгө, ушул күнгө ушул Акылбек Жапаров келиш керек болчу. Мен себеби ушул Акылбек Жапаров жашынан ушул саясий чөйрөдө комсомолдон тартып бул айланып жүргөн адам. Андан кийин бул өз жана бизнес жасаганды да билет. Бирок менин көз карашыма караганда Акылбек Жапаровдун сунуштары боюнча чогулуп какой-то бир оркестр сыяктуу болуп, анан тигил дирижер өңдөнүп, бир однотипный өңдөнүп, однородный өңдөнүп, бир багыттагыдай сезилип турат да мага. Эми бул Акылбек Жапаровдон башка, мисалы, могул оңоп кетет эле. Вот действительно ушундай татаалуу убактарда кыйынчылык болуп атканда, жана оору болуп атат, жанагындай болуп атат, тиги болуп атат, так дүйнөдө кымбатчылык болуп атат. Ким ушуну алып кетет эле, ушул ответственности дегенде эле мына ушул алып кетет болчу дегендей болуп атат да. Вот это успокаивает меня, допустим. Шайрбек. Бүттүңөр жакшы эле пакта койдуңар. Азаматтар, эми алып баруучу да кошулуп пакта койсо, ошондо записти толук койдон Жапаровго записти алып барып бергиле. Мынча коркуп калгансыңар, эки умурдан атын атагыңар келбейт эле, бүгүн өкмөт башына келип калса, пактаны тонналап коюп. Ал силердин эркиңер, ал нормалдуу эле нерсе, кыргыз коомчулугунда. Ооба да, кошоматчылардын иши алдыга жылат. Мен айтайын дегеним, булактарын көрсөтпөй айтып койду 400 миллиардга кантип чыгабыз, кайра эле кайышты тилеби. Чындыгында бүгүнкү кечте абалга Акылбек Жапаров же Садыр Жапаров күнөөлүү эмес. Реалдуу бүгүнкү абал биз теги мөрзөдөн казып келип Уинстон Черчиллди койсок деле, ал деле киши ал оңдоп кете албайт. Болгону сиздер туура түшүнсөңөр, эмнеде Акылбек Жапаров сиз айткандай легендарлуу, баягы кимди айттыңыз, Дэн Сяопиндай реформалар жасаш үчүн, окей, ошондой реформаларды жасаш үчүн ал адамга ыйгарым укуктар керек. Ал укуктар анда жок. Ал марионетка. Бардык саясатты президент жүргүзөт. Дагы бир өкмөт мүчөсү кече баарыбыз чогултуруп, вы никто деди. Эдил Байсалов деген бир эме бар. Ал жөн эле сиздер мен элиңди да уруп ойнобойм, депутатыңды да уруп ойнобой. Биринчи айтып атам го, сизди персоналдуу түрдө айтып койду. Кемелбек айтып койду, он никто. Сизди вообще земляным червяком обозвал. Сөз эркиндиги. О да, ошол адам баягы сиз айткан турист, Лондондон келген турист. Сиз айттыңыз, эс алып, ден соолугун чыңап, үй бүлөлүк бюджеттин жакшы, бала чакаларын оңоп алат дедиңиз. Ошондо адамдарды өкмөткө алып келип атышат. Ал Кадыржанга паспорт берген. Убактылуу өкмөттүн кезинде ал аппарат жетекчиси бирдеме болчу. Ошондо мен билбей шылтап койдум да, шилтеп салып, кол коюп салыптырмын.